Ассалому алейкум. Кара куш. Жашка 1 жаш. Бою 1.40, 1.40тан өйдөрөөк болуш керек. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, жылкы күйөрмандары, саламатсыздарбы? Экран астында турган чек жейген ушул кара тай сатууга чыкты, туугандар. Назар салып көрүп туруңуздар. Эгерде кимде ким алам деген болсо, номерлерине байланышып чалсаңыздар болот. Бүгүн 30-март 2025-жыл. Тай Бишкекте, туугандар. Адрестерин баарын айтат, бааларын айтат сөзсүз. Өткөндө кечээ чыккан бир тай жерде кашка, ал сатылды, туугандар. Нуржигит деген досубуз өзү сатып турат ушундай тайлардан. Байланышып сурап алам дегендер болсо, доставкаларын жасап берет. Анда эмесе көрүңүздөр, видеого лайк басканды унутпаңыздар, каналды колдоп. Анда көрүңүздөр, туугандар. Эгерде кимде ким ушундай тайларды алган болсо, мына ушул тайды буйруп насип кылсын демекчибиз, туугандар. Көрүңүздөр, маалыматты угуңуздар. Ассалому алейкум. YouTube көрүүчүлөр, достор. Ушул тай сатууга чыкты. Кара куш. Жашка 1 жаш. Буту колдору таза, урулган сыйрылган жерлери жок. Полукровка. Адрес Бишкек, Аламинский район, село Ленский. Тайдын бою 1.40, 1.40тан өйдөрөөк болуш керек. Өлчөгөн жокпуз. Тай өтө сындуу нерсе, мойну узун, бели узун. Анын алдыларын тартабыз азыр. Мына омуроолору. Наракы жетелден арка жагын көрсөтүп коелу. Мына сорузу. Болду. Тай Кыргызстандын ичинде доставкалар бар. Тайдын акчасы 120 000, кеми бар. Кыргызстандын ичинде доставка кылып беребиз.